Алтыным, берекем, кыргызым, асманым, космосум. Мен кыргыздын жаңы улуттук демимин. Менин сиңдим Бурмачач Италияда ассоциацияны башкарат экен, Кыргызстан Италия деген. Ошол жерден мага жазды: «Гүлзат эже, мага чоң майрамга кыргыздарымды чакырышып берип коюңузчу», — деп. Эми, кыргызым, мен ошол майрамга сени чакырып жатам, келе го, берекем, кел. Кыргыз бирге болушубуз керек, бирге топтолуп жүрүшүбүз керек, бирге чай ичишибиз керек, бирге бата кылышыбыз керек, кудайдан сурашыбыз керек. Биз бирге гана чоңое алабыз, биз бирге гана өсө алабыз. Ошондуктан, берекем, кел, ошол 25-мартта ошол жерге келип, жакшы дем алып, жакшы күч алып, демденип кет. Бурмачач сиңдим сени күтүп жатат. Казак боорлорубуз бар болсо, казак боорлорубузду дагы чогуу ала жүргүлө. Биз чогуу бирге калкпыз, биз бир тууганбыз, биз бирге өсөбүз. Италияда биримдикти чогуу кармайлы. Берекем, келе кой, сени күтөбүз. Муах, пока, пока.